Нокен районунда 19 жаштагы кыздын өлүмүнө шектүү деп кармалган жаран убактылуу кармоочу жайда кыйноого кабылып, дубинка менен 3 жолу зордукталган. Тиешелүү орган бул боюнча милиция кызматкерлеринин үстүнөн прокуратурага арыз жазганы менен далилденбей иш артка кайтарылды. Бул тууралуу улуттук кыйноолорду алдын алуу борборунун башчысы парламент жыйынында билдирди. Ал жаран 19 жаштагы кыздын өлүмүнө шектүү катары кармалгандагы Мен кечиресиздер, мен айтууга милдеттүүмүн. Былтыркы баяндаманы тапшырып аткан кезде өзгөндөгү мисалды келтирдим эле 2020-жылдагы. Афган согушунун ардагерин резина дубинка менен зордуктайбыз деген абалда шымын шыпырганда жерге отуруп алып жан соологон. Бул учурда мына былтыркыда бул жаран мына жарандын немеси ошол жарандыкы ооба аттуу. Бул жаран айтып атат. Ошол резинка дубинка менен зордукталдым деп. Эң өкүнүчтүүсү, урматтуу депутаттар, бул факты боюнча биз прокуратурага кайрылдык. Нокен прокуратурасы өзү жыгылып кетти деген жооп берди. Былтыр укук коргоо органдары тарабынан жасалган кыйноо боюнча 178 арыз түшүп, 19 боюнча кылмыш иши козголду. Кыйноолордун 53% Бишкек менен Чүйдө катталса, андан кийинки орунда 26% менен Ош облусу турат. Кыйноо аракетин көп колдонгон милиция бөлүмдөрүнүн дагы аттары аталды. Улуттук борбор кыйноо фактылары эң көп катталган милиция бөлүмдөрүн атады. Биринчи Бишкектин Октябрь райондук ички иштер бөлүмү, Бишкектин 1-Май райондук ички иштер бөлүмү, Бишкектин Свердлов райондук ички иштер бөлүмү, Чүй облусунун Сокулук райондук ички иштер бөлүмү, Чүй облусунун Аламүдөн райондук ички иштер бөлүмү, Ош шаардык милициясы, Ош облусунун Өзгөн райондук ички иштер бөлүмү, Жалал Абад облусунун Сузак районунун ички иштер бөлүмү. Ал эми экинчи орунда турган Ош облусунда акыйкатчы институтуна кайрылгандар дагы көбөйгөн. Мында шектүү катары кармалганда укугум бузулду деп кайрылгандардын саны өскөн. Бирок кыйноо фактысы жылдагыдан азайган дейт акыйкатчынын Оштогу өкүлү. Адамдардын арыздарын менен командировкага чыкканда райондорго күн ичинде мисатына кирип барабыз. Но пока бизде выявляемость жок. Кайрылуулар деле өткөн жылдын караганда көп. Себеби эми мына айрыкча кайрылмандар боюнча мына омутпен элди кыдырып анча мынча жолугушууларды өткөрдүлөр, ошондо көп кайрылуулар түштү. Ошондуктан баягы арыздардын саны көп, ал эми кыйноолор боюнча жок. Ошондой эле эл өкүлдөрү кыйноого алган күч кызматкерлери кандай жаза алып жатканына кызыкты. Тилекке каршы өлкөдө бир дагы кызматкер жазага тартылбаптыр. Иш сотко жетпей артка кайтарылып же жабылып каларын айтышат. Кечиликке тилекке каршы тартылган жок. Тартылбай атат. Тескерисинче тоскоолдуктар сот жообуна чейин жеткен фактылар деле жок. Кыйноо фактысы боюнча бул өзүнчө бир оорчулукка турат да. Бул эми суроо кайра эле прокуратура органдарына сот системасында болуп калат да. Биз болсо берип атабыз. Кыйноо эркиндиги ар бир жарандын абсолюттук укугу. Кыргызстан боюнча кыйноолордун алдын алуу боюнча 26 гана кызматкер иштейт. Парламентте алардын санын көбөйтүү, басма сөз кызматы боюнча штаттык бирдик ачуу сунушталды. Өз кезегинде министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов бул багытта акыйкатчы институту дагы иш алып барарын, мындан улам эки органдын иштөөсү жетиштүү деген пикирин билдирди. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.